келечекти ойлосоң ушу бактык дегендей мына 2020 жылы ушул бакты баштаганбыз. Сузак районунун Бегабат айыл өкмөтүнөн 10 гектар жерди алып ушу бакты күнү баштаганбыз да. Ошол убактарда ушу 10 гектардын 8 гектарында ушу бак эгип 2 гектардан жетишпей калганбыз. Ошол убакта карантин болуп аткан убагыла эми ошол убакта бул жерде рабочуларды чакырып бир 20-30 бала чогуу иштешип ушул жердечи параллельно сууну чыгарып баштаганыбыз ошол бензовоздор менен водовоздор менен алып келип сууну 2 водовоз постоянно суу ташып эме болуп турган. Анан балдар 20-30 бала ушул бакты эгишкен да ошол убактачы. Анан кийин бул жерде специалисттерди жалдаган элем. Биринчи мына Golden деген алма бар 2000 түп. Алар өздөрү эгип, өздөрү кара беребиз дегенде 2 жылгач ошого биз мына Golden деген алманы ушул специалисттер эккен. Поликарликовый алма бул. Кудай кааласа быйыл мөмөсүн берет. Бул жерде эме бар. 4-5 түр бар. Шабдолунун 4 түрү бар. Golden деген алмабыз бар. Анар бар, дагы Коконгилярс бар. Эрте пышкан алмаларыбыз бар. Ар нерсени өзү гектар кылып отдельно кылып бөлүп эккенбиз да. Мына азыр мына шабдолунун 4 түрүн эккенбиз. Мына шабдолунун баягы жылаңаз сорту. Бул эми ошол көчөттөрдү баягы немеден алып келгенбиз? Кызыл кыядан. Кызыл кыяны үч коргон жеринен алып келдик. Ушулар мына былтыр мөмөсүн бере баштады. Мына быйыл да аябай жакшы гүлдөп турат, көрүп турасыңар. Кудай кааласа булар быйыл аябай жакшы болот го деген чоң үмүттөбүз. Бул основной ушул элибиз колунда бир 3-4 адам иштейт, суугарып неме кылып терген убактарда баягы адамдарды жалдап иштетебиз. Былтыр 2022 жылы шабдолдорубуз ала баштады. 2 тоннадан ашык шабдол алдык. Ал мындай алгачкы түшүм болду. Болгондо аябай жакшы түшүм болуп элибиз өзүм деле ушунчалык ыраазы болдум. Ушул нерсени ушул эккениме, кылганыма өзүмчө ыраазы болом. Дарылап туруш керек экен. Буга деле ошо алып барып эле немелерден консультация алып турабыз баягы специалисттерден. Ошолор бизге жардам берет. Ошол дарыларын чачабыз. Көбүнчө бизге шабдолго ширелер көбүрөөк түшүп калат экен. Ошо ширеге дарыларын алып келип чачып турабыз убактысында. Бир жылда 2 жолу ушундай. Андан кийин алма эктик, гилярс эктик. Мына азыр көрсөтүп мына неме кылып атканыбыз Golden алма. Былтыр уже гүлдөп кармады. Кудай кааласа быйыл жакшы неме нерсе болот го, жакшы мөмөсүн берет деген үмүттөбүз. Бул жерде баягы дыйкандар, специалисттер өздөрү эккен аралыктарын, ар бирин аралыгын мына 3 метр баягы 4 метр кылып туруп специалисттер жип менен тартып эгишкен. Кудай кааласа быйыл мөмөсүн берет. Где-то 95% бүт баары көктөп неме болду. Бул жерди да бутадык. Кийин основной бул жерди күздө бутайлык деп чечтик да. Жарымыны бутап, жарымын кийин жетишпей калдык бутаганыч. Ошон үчүн баягы күздө ошо ноябрь айларында жакшылап баягы специалисттерди чакырып ошолорду кырттырабыз. Кудай кааласа. Бул жерде Golden деген алма, бул жерде 2000 түп Golden алма бар да. Бул базарда өтүмдүү жагы жакшы экен. Ошол элдердин талабы, азыр суроосу ушу алма болуп атат да. Өткөндө менден дагы сурашты эле, сиздин бак хоббиби же акча табуубу депчи. Мен айттым, экөө тең дедим, если өзү кызыгам дедим бак эккенге дедим. Анан кийин бирок пайда тапмайынча хобби болмоюнча болбойт, ошон үчүн экөө тең. Хоббим дагы акча табуу дагы деп айттым. Эми ушул жерге бир жылына по моему 200-300 миң акчам кетет. Эрте жаздарда бул арттарды полный чаптырдым. Бул 10-12 бала иштеп арттарын чабышты, бүт баарын тегерегин карап чыгышты. Андан кийин дары чачамын, өзүнчө немелери бар, көңдөрү чачамын,
Суга жагы ошо балдары басса, яны эки бала бар бул жерде сууну караганчы. Бири ошо электрик насосту карап турат, экинчиси ошо сууну контролдоп, суу коюп турабыз да. Эми суу основной сууго, сууну карабасаң багыңды эле көгөрбөйт. Убактысында коюп турсаң эрте чоңоет экен. Убактысында суудан калтырбаш керек да. Анан суудан калса эле уже өспөй калат эле чирийт экен да. Мунун өтүмдүүлүгү жагы жакшы экен. Бизде дагы жакшы болот экен. Ошо дары парларын чачып, ушул убактысында карап туруш керек экен. Бизде Кудай кааласа самый главный ушул поликарлиг терген оңой экен. Анан кийин базарга алып чыкканда рынокто жакшы өтөт экен да. Эми баягы сөз бар го, жакшыдан жамандан так, жакшыдан бак деген сөз бар го. Эми биз мен эгип койгон менен бул жерден канча адам иштеп эмгек акысын алат, канча адам ушул жерден кошуна колоңдорубузда пышканда мен биринчи жебейм, ошо кошуна колоңдор ушулар жейт. Ошон үчүн бул нерсени биринчиден элге болуп атат, элдер көрүптүр. Мисалы ошол азыр эме болуп кетип атат, бияка чоңоюп кетип атат, элдин баары ушундай насос менен шарттуу суугат менен суугарып ушундай нерселер уже көрүп алып, ушундай кылсак болот экен го дептир, элдер уже көбөйө баштады. Мына дальше нарака дагы 5 гектар жерди тосуп бак кылышып атат. Эми ал жактан деле көчөт алып аткан жерлеринде деле айтышкан, ушу бакты көбөйө, кошуна колоңдор эксин. Себеби баягы кокон гилястарды куш канаттуулар жеп кетет экен да. Ошон үчүн көбүрөөк кошуна колоңдор көбүрөөк эксе сага жакшы болот деп ошо сунуштарын берген эле. Кудай кааласа ошондой болуп атат. Ушу көчөттөрдү алып бул жер эми талаа элем, баягындай жайыт жер эле. Ошо үлүш жайыт жер экен, фонддун жери экен. Ушул жерди арендага алып азыр ушул убактарда ушул немеге келди да. Кудай кааласа мөмөсүн берсе, элдер көрүп дагы мындан кийин дагы суктанат, элдер биз деле кылабыз деп көп адамдар азыр сурап келип көрүп кетет. Кылганга жараша до конца кылыш керек да. Аны бир жыл каратып, бир жыл карабай койсоң анда кийинки жылы куурак ошончо кылган мээнетин куурап алат да. Ошончо расчетту алып туруп мынабул таштабай турган кылып бүт баарын даярдап турган ишти башташ керек да. Анан кийин баягы айта турган себептерим бар. Суу деле постоянно боло турган жерге келиш керек да. Биз азыр сууну биз ошол насос менен чыгарабыз. Насос менен ошо 600 метрге суу тартып чыгарып, анан кийин жогору жактан анан кийин самотек келет. Ошол самотек менен бүт баарын суугарабыз. Эми мага айтып атат эме депчи, баягы тамчылат суугаруу кыл депчи. Тамчылат суугаруу кылайын десем ал деле жакшы, бирок биздин суубуз кичине ылайык болгон үчүн баягы тамчылай турган жеринде баягы немелер туруп калып атат да, жыгач багачтар, ылайкалар бүт бар ошол жерге туруп калып атат. Ошонун убакыт биз жетишпей калат экенбиз да. Ошол жерди жакшы карабай калсаң эле, суу түшпөй калса ошол жерлер куурап калып атат. Анан кийин өзүм да чарбам болгон үчүн мындай арка эле суугарып туруп, даже ортосунда арал, бактын ортосунда аралды чөбүн оролуп атам. Анан кийин бул жердин эмеси элдер эгиш керек эми, баардык элдер бакка кызыгып калды. Анан сунуштайт элем жаштарга, немелерге бак эккиле. Бир жагы эс аласың, экинчи жагы доход табасың, үчүнчү жагы ошого кызыксаң ошондо мындай береке болот да. Анан сырттан алып келе берсең ондо баягы өзүнүн акчабы сыртка чыгып кетсе ол жакшы эмес, туура эмес, экономикага минус болот да. Эми бизден бүт баардыгын өзүбүздөн, Кыргызстандан өзүбүздөн чыгып турса, алмасы дагы, жүзүмү дагы, анардан өзүнөн чыгып турса, сырттан келбесе бүт баардык акча өзүбүздө калат эле да. Ошондо мамлекет көтөрүлөт эле да.